Бүгүн мынакей дагы бир Жалал Абадтын жакшы аттарынан тартып атабыз. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ушундай бир кыргыз жылкынын чоңун издегендер жогору кайрыла бергиле. Ушул Нурсултандын аты чыгып атат. Азыр маалыматын алабыз, толуктап беребиз, жеткиребиз. Кимге жаккан болсо, номерларды калтырып, дарегин айтабыз. Ушул мына бул заправканын тушунда эле жашайт экен, мал базардын айланасында. Бастыр ары бери баскан турганын байкайлы. Жакшы айтып атат. Нары жак, бери жагына, тегини, улагындагы. Жогору кайта бер. Ассалому алейкум дагы бир жолу, Нурсултан иним. Жакшысыңбы? Бүгүн кашка атты сатууга коюп атабыз. Маалыматын бир четинен берели. Ооба, ака, бул жашы 4 асы, ака. Могул винсовхоздо Аскар деген аканын көк аты болгон экен, ошонун баласы, ака. Ол ошо кичинекей 4 айлык кулунда 63 миңге алып келген менден чоң Мелис деген акам. Жашы 4 асы болуп калды, 2 жыл үйүртө жүрдү, ака. Через год коюлат, ака, үйүргө. Туугасы болуп турду үйдө. 4 айлыгында барган колуңарга. 4 айлыгында, ака. Жакшы экен. Анда мал базарда аттар арзан болуп, ушуну кымбат алып алсын деп акам айтканбыз. Немесин көрүп атабыз, ака, эми. Жакшы экен. Эмеси кандай болуп атат, иним, тарбия, улагы кандай? Ака, тарбия, улак, үйүрү, ден соолугу зор, ака. Эч жеринде ишик мишик немеси жок, ичору пичору вообще болгон эмес, ака, кудай сактасын. Улакка жана бизде көп эле кууп чапкан адам жок үчүн, ака, барат, салынып келип эле бир эки нары өтөт. Анан ошо жашын өткөрбөй эле берейли, бийге коюлсак, кыздар чоңоюп калды, ака. Бирок айтымыңда буга чейин дагы кызыккандар көп экен да? Ооба, ака. Баа болгонбу? Бул Оштон келип 1 300 000 кылып кеткен, ака. Былтыры 700 000 кылып кеткен, ака. Асты 700, үстү 1 300 000гө чейин сураган, ака. Ал кезде сатылбайт эле. Ооба, анда жакшы бийлер бар эле, үйгө коюп кулун алабыз деп атам сатпай койгон. Жакшы, бою канча чыгат, иним? Бой 1,65тин айлана чыкса керек, ака. Топко салсаң түз эле кечеби? Түз эле барат, ака. Чоңураак топко салсаң турат, кичинерээк топту өтүп кетет кыккан боюнча эле. Чоң экен да ат. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыкты, иним? Ден соолугу зор, ака, баары. Азыр ат табындабы салып көрсө? Ооба, ака, бир 2-3 күн таң ашырам табында. Баасы канча, иним? Ака, баасын 12 000 доллар деп. 12 000 доллар. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Анан дагы маалымат. Маалыматты айтабыз. Ушундай бир чоң жылкы сынакы, айгыр улагы, ишеничтүү ат издегендер чала бергиле. Благовещенкада болуп ат? Ооба, ушул жерде болот. Ушул эле айылда болот экен, э? Бою да бойлуу экен. О, кабагы жагы, асуулары чоң жоон экен, чоң экен асуулар да. Тездиги кандай, иним? Жакшы, ака. Мына жака айдаш, арт жагында тарталы. Түз айдай бер, э. Буруп кичине кагып көрсөтүп койсун, а, Нурсултан. О, чоң аттардын баары эле онтойт да, антип кара. Болду, иним, жарайт, жогору айдай бер. Ушул ат экен, туугандар, кимге жаккан болсо, мына чала бересиңер. Нурсултандын номерин калтырамын. Келип салып көрүп, чаап. Оң жагыңа да бурулуп кайтчы. Жарайт, болду. Чалып, чаап ала берет экенсиңер.